Stand up. Stand up. Uykuralagan, uykuralagan, kançalagan adam çığalgan qayğı qapadan. Türkün alamdan bugünkü yaralgan, gülüp jaynagan uçurlardı baylıq attagan. Qırğızdan qırğızğa qırğız stand up. Qırğız stand up. Qırğız stand up. Salam dostlar, kutmandı keçiñizler bilen sizler bilen Qırğız stand up tele dolboru. Biz başladık. Достор негиз болот. Адамдар бир кызык болот экенбиз да. Кылба дегенди кылабыз, э? Үйдө врачкаң, эй, столдон секирбе, бутуң сынат, сен каратып туруп секирет го. Э? Же болбосо досуң экөөң көчөдө баратып, брат, артыңда тети кыз карап атат, караба, карап атсаң, кана брат, кайсы кыз дейт го. Алдыңыздар азыркы чакырып алчу стендап комик Бешибаев Чыңгыз кол чалбары менен тосуп алабыз. Assalamu alaikum dostlar. Menin atım Çıngız. Men İskölden bolom. Eldin apaları, baldarın, küçügüm, berekem, altınım dep erkeletse, apam meni kapçonny dep koyot. Dostorum Chika, Chiza deşet. Kızlar kaydan tabılgan bilbeyim, Johnny deşetken. Men özüm nationalniyde ийгиликте окуп жатам. Көлдө иштеп. Алма, картошка, нет-нет, бука сатып коём. Ананда мындай суроолор мени тажадат да, көлдүктөр сезондо иштеп, кышында эмне кыласыңар дегенчи. Мен караколдон болом. А так любой каприз за ваши деньги го. Ананда силер шарда туруп, көлгө барыш керек эле дейсиңер го шардыктар. Биз көлдүктөр көлдө туруп, көлгө түш керек эле дейбиз. Ананда мындай кыздар бар го, көлдүктөн өлдүк депчи. Ошол сөз мага жагат да, көп айткылачы суранам. Өлгүсү келгендер статусуңарга жазып алалачы. Шаарда микраштын кыздарына гүл берсең, ай красавчиксиң го дешет. А көргөнүн кыздарына гүл берсең, койчай, жөн эле койсоң болмок, а так рахмат дейт го. Айылда өткөндө айылдын кыздарына гүл берсең эшеги жоолат го. Анан дагы айылдын кыздарына орусча сүйлөп койсоң, ай, аябай романтичнийсиң го дешет го. Мен бүгүнкү болуп жаткан стендапты жогорку кеңешке окшоштурдум да, анткени ар бир месталар сатылган, сатылып алып отурулган. Ананда бирөө чыгып сүйлөп атса, баары эле ха-ха деп кол чаап отура беришет го. Силер менен Бешенов Чыңгыз, Кыргыз стендап алга. Достор, баарыбызда эле ыңгайсыз учурлар болгон, э? Мисалы, маршруткага чыгып, байке 2 сом жетпей атат, ала кетесизби десең, акчаң жок болсо эмне иштиң дейт го. Элдин көзүнчө. Же болбосо универде столовойго кирип баратсаң эле эже сени көрүп туруп, карсыга жазбайбы дейт го. Түшүнбөйм да, же менине кирип, карсыга жазасызбы деп кыйкырып атамбы? Же алыстан эле лагман канча? Достор, ыңгайсыз учурлар деп калдык. Вот байкең тоюна чакырып калды, барсаң жеңең бывший девушкаң. Неудобный болуп турсаң, ме, микрофон дөрөт, тос сүйлө. Бакыт байке, Элмира жеңе, эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт экен, бактылуу болду ошо. Алдыңыздарга чакырып алчу кийинки стендап комик Карабаев Доорбек. Кол чалбары менен тосуп алабыз кайрадан. Негизи адамдар төрөлөт, э? Жаныбарлар туулат. Мени жакында эле туулган күнүң менен дешти. Рахмат. Бирок жүрөк аябай катуу тийди да. Не? Анан кандайсыңар анан туугандар? Не жөнүндө айтып берейин? Сүйүү деген эмне?
Сүйүү деген бул салмакка, келбетке, сулуулукка, даже фигурага карабайт экен да. Девушкам айткан. Рахмат. Мен ойлоп көрсөм, мен жашоом мындай кайф, жыргал экен да. Конечно, бул атамдын поддержкасы өтө чоң. Просто атамдын аты Жыргалбек. Мен бир девушкам бар. Мен анын аватарды беркелетем, анткени ал көп бет. Жакында эле бир жерден окуп калдым. Кыргызстанда бир эркекке 5 кыз тура келет экен. 5 кыз. Бирөөнү го билем, 4-төө гана. Камера тартып атабы? Мен ошолорго официально айткым келет да. Каякта жүрөсүңөр? Чалбайсыңарбы, маяк бербейсиңерби? Ары же бери болгула да уже. Анан кыздар, мен мындай арык элемин, семиз эмесмин. Просто сөгүмөр деп коесуңар го. Кайсы жерде бар экен ошондой тараза? Эти 40 кг. Сөгү 30 кг. Мен адам анатомиясын жакшы билбейм. Бирок точно билем, мол жердеги 3 эк бул сөөккө кирбейт. Кыздар жөнүндө дагы бир нерсе айтып кетейин. Кыздардын полотенцасы башына, колуна, бутуна бүт барымдай өз өзүнчө да. Бизде деле өз өзүнчө, бирок ошонун баары бир эле полотенца. Ал жерде өзүнүн участоктору бар. Так, бул жакка бет, бул жакка бут. А бул жагы болсо уже сенин братаныңдыкы да. Биздин үй бүлөдө эркек балдар көп болгондуктанбы билбейм, мындай кечирим сураганыбыз дагы башкача да. Кечирип кой. Көбүнчө менен иним ушинтип кечирим сурайт да. Кээде туруп иниме деле боорум ооруп кетет. Жаңы кийим эмне экенин билбейт. Менин кичинекей кезимде чоң байкелер уруштуруп берчү да. Эркексиңби, козёлсуңбу? Эми ошолорго түшүнбөйм да, эми жапжакшына ойноп аткан балдарды уруштуруп эмне кылат дейм да, ошодон пайда чыгабы? Пайда жок да. Бирок азыр өзүм деле уруштурам. Азыркыга чейин түшүнбөйм эмне пайда экенин. Бирок бир нерсени точно түшүндүм. Козёл дегендин уяты деле жок экен. Уяты жок экен. Биздин рэперлер деле сахнага чыгып алып теке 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 дөлөрдү ачпай. Билесиңерби, биздин ата бабаларыбыз дагы козёлдорду жаман көрүшкөн. Мисалы көкбөрүдө деле бир козёлду ортого салып алып эмне гана кылышпайт. Аягында элди чыкырып туруп, той берип туруп бүтүрүп коет го. Биз мурункуга караганда бир кыйла өнүктүк, э? Бир кыйла өнүктүк. Мисалы тойлордо илгери тай журтунан бир тай, ата журтунан бир кыл куйрук десе, азыр бизде башкача болуп калды. Тай журтунан Мирбек Атабеков. Ата журтунан Нурлан Насип. Ушунчалык өнүктүк жада калса биз түшүнүп калдык ужечи. Килемди дубалга эмес, мындай жерге салыш керек экенинчи. Телевизорду тумбачкага эмес, дубалга илип алдык. Чоң рахмат, сиздер менен Карабаев Лорбек болду. Хей! Достор, баарыңар деле болсо керек, э, мындай сомнение болуп калган учур болот го. Э, брат, каяктасың сен? Брат, 5 минутта келип калдым мына, 5 минутта дейт го. Же болбосо магазинге кирип, же лепешка свежий битсең, а? О, свежий. Лепешка алсамбы, же бөлкө алсамбы деп эденси алып кетесиң го. Анан эмесе алдыңыздарга чакырып алчу кийинки стендап комик Дербишалиева Нуриза. Салам достор, менин атым Нуриза. Шара гара кыздардын душманымын. Анткени мен алардын азыр абийирин ачып салам. Балдар, мындай негизи кыздарга силер көп алданасыңар. Эгер кызыңар манты жасап аткан болсо, мындай семечка чагып сериал көрүп отурушат. Анан дагы бизде кыздарда мындай пушап деген буюм бар да. Эми пушап бул эмне? Кыздарды бактылуу кылып, жаркыратып, мындай
Özün ayabay ишенди болот да. Эми балдар түшүнбөй атсаңар, бул 2-чи размерди 3-чи размер кылып көрсөтөт. Таптакыр түшүнбөй атсаңар, эми балдар мындай фишка силерде деле бар. Эки-эки объём мерсиңерге 5-5 деп чаптап аласыңар го. Жакында эле мен бир подружкам айтты, анда кыздардын төшүмдө эки эле функция керек депчи. Биринчи функция бул бала эмискенге, экинчиси мындай эркектерди кызыктырганга депчи. Ай мен ага сразу айттым да, эгер мындай экинчи функция иштебесе, биринчи функциянын вообще кереги жок деп. Мындай залдан мени жактырып, мындай таанышам деген балдар барбы? Бар. Кол чаап алыч. Не потерялып жүрөсүңөр, кичине уверенныйраак болуп чалбайсыңарбы? 21-чи кылымго хотя бы Инстаграмдан жазбайсыңарбы? А сиздер менен Дербишалиева нижний пробел Н. Кыргыз стендап чоң рахмат. Чоң рахмат. Алдыңыздарга чакырып алчу кийинки стендап комик Бектемиров Айбек кол чалбар менен тосуңуздар. Ассаламу алейкум, достор. Ассаламу алейкум, дайбы жолу. Мен жакында эле бир аз акча иштеп, тандадым, iPhone алсамбы же бетиме пластический операция жасасамбы деп. Анан ойлонуп, iPhone сатып алдым. iPhone'да мындай функция бар экен, Face ID деген. Бетиңе тутсаң, блокировка ачылат экен да. Анан мен да бир көрөйүнчү деп бетиме тутсам, эч нерсе ачылбайт. Бетимди таппай койду iPhone'чу. Мен iPhone алганын себеби, эң биринчи эле себеби бул Instagram'да сүрөттөрүмдү нормальный фильтр менен киргизиш керек болчу да. Силер мисалы бир сүрөт киргизип туруп описание жазыш үчүн жарым саат убакыт коротсоңор, мен 2.5 саат фильтрге колдонам да. Анан Instagram жөнүндө айтып атабыз. Instagram'да мен досторум тажатты да жана пабликтерде чыгып калат го. Отмечай друга девственника деп. Ошол жака мени эле отмечать эте берет да. Ошо достор айтарым э, тажаттың арай болды, жетишет уже. Анан Instagram'да да челлендж кетип атат, жана сүрөттү карап туруп, анан реальностьта жашоодо көргөндө, о но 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 деген көрдүңөрбү? Ошо мен да кылып көрөйүн дедим, просто айырма жок экен да сүрөт. Ошо о но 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 да экөөсү тең. Анан Instagram'да ар кандай кыздар бар, Айка, Бэма, Бакуля. Ошолорду жашоодо карасаң кадимки эле Мирлан го. Анан өткөндө бирөөсүнө жаздым, тааныш болайын деп. Чоңуз тааныш болбойлу десем, ай чоң ата небереңизди кызга уялбайсызбы жазганга дейт. Ай мен сиз менен эле теңмин, жашыбыз тең болсо керек десем. Жашыңыз канча десем, кыздын жашын сурабайт дейт. Фу, интересно, кыздын жашын сурабаса, салмагын сурабаса, кашы өзүнүкү же чийип алган маанын сурабаса, силер менен эмне жөнүндө сүйлөшүш керек айтсаң. Давайте анда жигиттер, бизде мындай тенденция жаңы нерсе ойлоп табабыз. Жигиттердин канча акча тапканын сурабагыла. Колдойсуңар? Анан Instagram деп атабыз. Мурда ырчыларыбыз мисалы жылдыз болуш үчүн афиша чаптап, концерт берип, телевидениени чакырып, араң жылдыз болчу да. Азыр жылдыз болуш үчүн эмне бир уйду торпокту көтөрүп чап, уже жылдызсың. ОМКСК чыктың, жылдызсың. Жана ак үйгө түкүргөн байкен билесиңерби? Ошо азыр уже жылдыз болуп кетиптир да, элестеттиле. Жылдыз болуп кинолорго тартылып, тойлорду алып бара баштаптыр, элестетсиңер. Корпоративдерди. Анан кээ бир досторуңар барбы силердин араңарда дагы не смешной мемдер жүрөт го? Силерди ойлогон дайыма, силерди ойлоп, силердин маанайыңарды көтөрүш үчүн мемдерди жиберип. Анын апасы да бар, ал туугандар деген группага кутман таң, жакшы жаткыла деген спамдарды жиберип турат го. Анан дагы мындай смстер келе берет го. Ушул смсти 10 кишиге жиберсең, эртең бактыңды табасың деп. Ал элестет, купидон карап отурат да, так могу бала жиберди, муну бактылуу кылам. Так бул жетин эле жиберди, буну бактылуу кылбайм. Эй, ишенбегиле ага. Мен 185 жибердим, эч нерсе болгон жок. Эч кандай приметаларга ишенбегиле, өзүңөргө ишенгиле. Айбек Бектемиров, чоң рахмат. Кымбатты достор, сиздер менен Кыргыз стендап теледолбоору болду. Келерки апта көрүшкөнчө биз менен болуңуздар.
Kalmağan, külkü kalağan Kançalağan adam, çıqalğan Qayğı qapadan, türkün alamdan Bugünkü jar alğan, külük jaynağan Uçurlar tıbaylı qatdağan